Каракулжада бүтүндөй бир үй бүлөнү сел агызып кетти. 30-июнда Ош облусунун Каракулжа районунда кыян жүрүп, Дeu Матиз үлгүсүндөгү унааны агызып кеткен. Унаада 5 кишиден турган бир үй бүлө болгон. 36 жаштагы милиция кызматкери Рыспек Арстанбеков келинчеги Айжамал жана алардын 2 уулу менен бир кызы. Кырсык болгон учурда Арстанбеков 8 жаштагы кызын куткарууга үлгүргөн. Калган үй бүлө мүчөлөрүн дагы куткарууга аракет кылып, бирок аларды суу агызып кеткен. Бул үй бүлөнү издөө иштерине куткаруучулар менен жергиликтүү тургундар тартылып, ага дээрлик 2 күн убакыт кеткен. Издөө иштеринин негизинен жалпы жергиликтүү тургундардан 100дөн ашык жаран тартылды. 20га жакын куткаруучу тартылды. Элдин жардамы менен каза болгон баланы, келинчегин, анан кичүү уулун ошол эле түнү таап туугандарына өткөрүп келди. Улуу табылбай жаткан. Бүгүн саат где-то бир 12-1лердин ортосунда таап туугандарына өткөрүп келдик. Бул жерде элге рахмат айтыш керек да. Биздин өкмөттүн бардыгы ушу 5 айыл бар, 5 айылдын тургундары бардыгы келип жаптык, ошо эркек балдар келип, аксакалдар да келип ошол жерде түнкү саат 3кө чейин ошол жерде турдук да. 1-июлда алардын сөөгү жерге берилди. ӨКМден аман калган кызга медициналык жардам көрсөтүлгөнүн билдиришти. 28-июнда нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Ош облусунун Ноокат районунда да катуу сел жүрүп, аталган аймакта өзгөчө кырдаал режим киргизилген. Райондо сел 10 адамдын өмүрүн алган, алардын көбү жаш балдар. Өткөн аптада Баткен облусундагы Кадамжай районунда 5 жашар бала селге агып каза тапкан. Ага чейин Жалал Абадтын Ноокен районунда 10 жаштагы өспүрүм селге агып көз жумган. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматына ылайык, апрель айынан бери өлкө боюнча жалпы 250дөн ашуун сел катталып, алардын көбү өлкөнүн түштүк аймагына туура келет. Бул убакыт аралыгында сел 17 адамдын өмүрүн алган, алардын ичинен 8-и кичинекей балдар.